Ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Кечеги видеодо айта кеткендей эле, бүгүн могул Мерседес менен Чери Аризо үлгүсүндөгү Чери Аризо 8, автомат коробкада, 1.6 объем, турбо, 197 аттын күчү бар Чери Аризо 8 менен чисто эле мындай элдин кызыкчылыгы үчүн эле мындай көрөлү деп атабыз да. Деги эле азыркы чыгып аткан китайский машиналар канчалык деңгээлде жакшы экенин, туугандар. Бул менен эч кимди жанагынтип гонкага тартып же болбосо ушундай кылгыла, нары жак, бери жак кылгыла дебейбиз, туугандар. Жөн эле барып эле эки машина эле көрүп, деги эле канчалык деңгээлде китаецтер жакшы машина чыгарып атат экен, ошону гана бир аз элдерге чагылдырмакчыбыз, туугандар. Биздин видеолорду көрүп, жанагынтип ар жерге чогулуп, эч кандай жанагындай гонкаларды, беспредел нерселерди лучше кылбагыла, туугандар. Просто гана элге ошо азыр данный момент Аризо 8ге өтө спрос көп болуп атат, элдин баардыгы ошого кызыгып атат. Ошон үчүн гана бир аз маалымат берип, көргөзүп коелу деп жатабыз, туугандар. Ушундай, кеттик анда. Азыр барып машина менен, машиненин ээси менен жолугушуп, сүйлөшүп, машинесинин дагы характеристикасын айтып берсе, анан кийин бир эки машинелерди ат салыштырып көрөбүз, туугандар. Кеттик анда. Видеонун башында бир 2 мүнөт убактыңыздарды алсак, туугандар. Азыр эң эле Москвада современный сервистердин бирин ачыптыр. Беш подъемник болот дейт. Бул жакта эмне эмне жумуштарды кылат, өзүнөн бир ооз сурап берсем. Макс. Ассалому алейкум, туугандар! Биз мына Никулинский 11 корпус 4кө жаңы көчүп келдик. Биз Анохинада болчук. Издегендер болунча. Так, бизде бул жерде мотор кылабыз, ходовой часть, радиатор жууйбуз, кондиционер, заправка, таксиге керектүү полный кызматтарды кылабыз, шиномонтаж. Кыскасы, электрик менен коробкадан башка бүт жумуштарды кылат Бүт экенсиңер. кылабыз. Кытайский машиналарды эле чукулай беребиз. Китайский машинеге бүт керектүү майларды да алып келип коюптур, туугандар. Бул жакта кондиционер, заправка, шиномонтаж, кыскасы, өтө сонун условияда кылып ачып коюптур. Бул жактарды стяжкалап, бул жердин канча квадраты? 350. 350-бү? Молодцы. Так, кошумчалай кетчү нерсе, туугандар, бул жерге механиктер, обклейщиктер, бул жака жестянка ачып атабыз дейт, малярлар дагы бул жака требовать этет экен, туугандар. Макстын номерин көргөзүп коем, ошол номерлерге чалсаңыздар, келип дагы ушул жерге иштесеңиздер болот. Бул жерге дагы бир жети сегиз жумуш ордунун түзүп коюптур. Майларды бүт алып келип коюшуң да, Макс? Полный алып келип койгом. Китайский, корейский, коробка, масло, мотор масло, полный расходниктер бар. Так, бул жагың детейлинг экен. Бул жак детейлинг. Детейлинг боюнча бир аз айта кетсең. Макс Детейлинг дейт, моң карагыла, сонун кылыптыр. Так, обклейка канча болуп атат эми бул жерде? Обклейка 14 000, полный кузов. Полный кузов экономдорго. Комфорт плюстар канча? 15. 15. Мынакей, туугандар, бренд, аны мунулар отдельный экен. А так экономдор 14 000, а комфорт плюстар болсо 15 000 экен, туугандар. Ошондой эле эмне акциялар болуп атат дедиң? Полировка, химчистка дедиң. Полировка, химчисткаларга 5000ден болуп атат. Акция. Полировка Полный, 5000, химчистка 5000. 5000. 10 000 алып келет, полностью неме кылып. Жылтыратып чыгарып. Жылтыратып чыгарабыз. Молодцы, молодцы, туугандар. Сухой туман да бар дедиң. Сухой туман дагы 600 рубльден, любой цвет алып келет, неме кылат, балдар полностью кылып берет. Карагыла, ичи өтө сонун зданиянын. Бир сыйра сырт жагынан дагы көргөзө кетсем. Азыр могу машинелерди тонировкалап, бренд кылып чыгарып атат. Карагыла, могул жактан келгенде эле, оң жактан келгенде эле биринчи этажда Макс Детейлинг деп эле могу прозрачный эле айнегинен көрүнүп турат, туугандар. Ушул жака келе бересиздер, туугандар. Кеттик анда, видеону дальше уланталы. Мынакей, туугандар, азыр машинелерге келдик. Меники билесиңер, дизельный, эки объем, полный привод, 197 аттын күчү менен, 400 с чем-то крутящий момент. Чери Аризо, окшош Чери Аризолор келиптир. Адахан, Нурсултан деген балдар экен, 2000-жылкы балдар экен. Бул машинелер 1.6 турбиновый, бензин, булар дагы 197 аттын күчү менен экен, передний привод, туугандар. Машинелер өтө жакшы, өтө жакшы. Китайский болсо дагы иштери, салондору көрүп эле жүрөсүңөр, туугандар. Ичинде мондай бүт подсветкалары менен, кыскасы, Мерс, БМВларга копия эле кылып чыгарган. Иштери, интерьерлери өтө жакшы, туугандар. Азыр данный момент айта кеткендей эле, элдин арасында эң эле жакшы спрос болуп аткан машинелердин бири болуп атат именно могул такси сферасында, туугандар. Машинелерди алганда бир аз коробка жагынан, ар жак бери жагынан ошибкалар болуп атты дейт. Ал. Көбүнчө могул Черилердин именно аккумуляторунан экен, туугандар. Аккумулятору заводской слабый болот экен, ошон үчүн ток жакшы жеткизип бере албастан, коробкага, анан башка жактарына, электроникасына өтө күч келет экен да, туугандар. Ошон үчүн Чери алганда ушундай ошибка боло турган болсо, сөзсүз түрдө бир сыйра аккумуляторлорун каратып, чем устага баргыча, аккумуляторлорун бир сыйра алмаштырып көрүп туруп, анан кийин устага баргыла, туугандар. А так машинелер окшош, плюс минус 4 миллионго түштү дейт машинелер, плюс минус 4 миллионго. Так, Нурсултан, буну айына канчадан төлөп атабыз дедиңер? Биринчи 6 ай 150дөн, калган 104 миңден. 36 айга чыккан. 36 айга чыккан. 6 айы 150 миңден, нар жагы 104 миңден, 36 айга чыккан дейт. Без первоначальный взнос алышкан экен эки машинаны тең. Кимден алганын билбейм, туугандар. Азыр көрөбүз. Түн бир маал болуп калды, машиналар дагы азайып, көп эле жанагы энтпестен, азыр могул жерден эле жолдо бүт көрүп, неме кылып алдык, 600 метрге деп меткаларды коюп койдук. Азыр чыгып туруп көрөбүз, туугандар. Кеттик анда. Камера учуп кетпесе эле деп атам, самый главный. Камера учуп кетпесе эле болду. Азыр секин чыгып туруп, авизолор менен көрөбүз азыр. Мына машинадан кийин чыга эле экен. Ооба. Азайып калды. Ооба. Кеттикпи? Үч жол, а? Так. Кетти Чери. Бодрый экен, а? Кетет экен. Молодцы. Черри Аризо 8 действительно шустрый машина экен, туугандар. С места деле, сходу делечи өтө жакшы күлөнөт экен, действительночи. Экинчи сеанс кылабыз азыр, туугандар. Азыр бунусунда кичине лаунчту включать этебиз. Билесиңер да, дизелдер немножко раздувать этип алыш керек. Так, экинчи раунд. Мен басайын, а? Раздувать этип алсак, о, жеткирбейт. Уят кылба. Бир аз жетишпей калдыңбы? Немеге ручной переключение коюп алдым эле. Спорт плюска эле кое бер азыр, неме успеть этпей каласың ал менен. Болбосо сен бас сигнал с места. Туруп тур, туруп тур. Машина келип калды, айда. Базар жок, бирок действительно мерс менен бирдей алышып атышат. Ами могу черилерчи жакшы мындай обзор кылып тартып бергени жанагындай камера вообще мындай позволять этпей атат да, туугандар. Азыр бир жагынан рулду кармаш керек болуп атат, еще бир жагынан сигнал басыш керек болуп атат. Онда камераны астыга кылып кое берейинчи, камераны астыга кылып кое берейинчи. Так, үчтө, а? Черри, черри, черри. Базар жок. Лаунчты кичине не туураак басып алдым да, елки. Бир жагынан камераны тууралап, бир жагынан буну басыш кичине не туураак болуп калат. Машина жокпу? Сен сигнал бергин. Кичине нарак жылып ал, нарак жылып ал. Келатат чери. 180. 190. Чери мынакей. Ощущение кандай болду? Жакшы, буюрса. Азыр обратно келатканда экономный режимге коюп алдым эле, ошо менен тепкелей бербей. Кийин жарымына жеткенде спорт режимге койдум. Молодцы, бирок аризолор бодро кылып коюптур, а? А так Действительно. Башында кичине мандраж болуп, экинчи заездечи. Жок, азыркыда дагы мен Типтроника коюп алдым да, типтроникте жанагы до конца жеткирип котороюн десем, өзү которо берип атты да, 3000 оборотто элечи. Ошондой. Жок, мен андан дагы жана камераны карап лаунч кыла албай атам да. Мындай тебип, мындай раздувать этип алыш керек да турбиначы. Ошого экинчисинде бир монтип булкуп туруп, анан кийин туруп калбадымбы? Эң интересный бул да неме да, берки черлер тормоз деп, газ деп кое берсең, атат да стрелка, а бул да андай болбойт экен да. Тормоз деп, газ деп кое берсең, машина неме болуп кетет экен, бир булкуп да, анан жылат экен да. Бул да андай неме иштебейт. Ошо сагалаксып, үчүнчү сигнал келгенде бир монтип астыга жылып туруп, анан кийин кетпедимби, елки. Молодцы, өтө сонун. Азыр жерге дагы үчөө төртөөбүз келди дедилер, жок болуп атат. Мына кайра кайра чалып атат. Кайра туруп каласың да. Бирок водитель Нак Гаражине келдиңиздер го. Гонщиктер келди, гонщиктер. Ассалам алейкум. Азыр койбодум камераны. Ассалам алейкум. Сен жоксуз, күчтүү эле жарышты камера менен. Баракелде. Камера, капет. Ким алды? Аризалап. Ариза. Ариза кыйын экен. Мен деле бир 130да барганда менден агумал өтүп кетти кадимкидей эле. 200дө. Мына токасы азырчы. Ами ушунча машина келдиңби? Мен айттым эле го, көп келбегиле деп. Ассалам алейкум. Сен неме, Нургазы, сен эмес, башка камера интерес кылдык да, капеттердичи. Сага чейин кичине интерес кылып неме көрөт да. Жок, что мына мындай. Экиден жерде парковкада туруп эле мындай интерес кармагандар экиден чыгып туруп эле. Биз болду, интерес кармадык. А, болдубу? Бүттү. Болду? Дагы ким калды азыр жерде? Ариза менен Ариза калдыбы? Жок. Ну, көргүлө мына неме. Нормально көрдүңөр. Эки беш камера кандай экен, эмне экен? Ариза алып коюп атат. Силердин стейдж болгон, брат, а? Ооба. Стейдж бир эле? Стейдж бир эле. Сен койдуң Жок. белесиң аризаны? Ариза менен койдук азыр. А, койдуң. Эмне болду? Ким алды? Жок, 400 метрге чейин мен мындай камера, самера, лаунч кармай албай атам жак. Ариза? Старттан алып. Жок, старттан го мен салып коюп атат. Уруп кетти. 130га жеткенде догонять этип кетти да Ариза. Канча чиштирбиди, брат, а? Ооба. Старттан ала. Бир эки ооз коюп көрөлү. Аризо мененби? Канчага расстояние? Расстояние старт эле до конца. Жок, ана жерде неме бар. Бар го, заправка. Жок, заправка эмес, анандай неме бар. Жок, аны жерде. Подземный пешеход бар. Биз өлчөп койдук. Башында өлчөп койгонбуз биз. Өлчөп, полный эме кылып койгонбуз. Жолдун оң жагында, ону жерде флажок турат бияктачы, жазуу. Ошол жерден о надземный переходко чейин 600 метр. Ошол жерге чейин. Короче, азыр мына жерден чыгасыз го, братан. Жана силер аварияга жаап атпасаңар, кийин кетип калдыңар да. Ооба, ошол жерде Мына туруп жерден туруп анан чыкканда мына теуп. ак знак турат. Ошол жерден биринчи даярдап, машиналарды карап алып туруп, анан кийин. Машина коюп турган. Так, 2.5 Камричи. Билбейм, Камри мен алдым да, туурабы? Айткыла, күбөлөр экенчи. Эми азыр бияктан келип көрдүк. Жок, азыр коюп көрсүн, азыр башынан. Мындай Азыр башынан коюп көрсүн. Нормальный место. Старттан эле коебуз. Бар, Нурсултан Аризо менен. Көрөлү эми. Сен коюп койчу, мен алдым да. Камри 2.5ке место жок. Алып коет Камри 2.5. Камри 2.5 жөн эле алып коет. Койсоң, коюп турабыз кайра 2.5. Эми Аризо. Жок, для интерес көрө бергиле бир мындай. Для интерес коюп көр болсо. Уверен болсун бир. Мен коюп коеюн. Биз мындайды билбеппиз да, биз 95тен полный бакты. Чайпа алып кирип. Мен эртең мен полный 92 бак куюп койгом ошо менен. Жок, биздики да 95тен. Эч неме жок. Бул немеде эле чыгып кетти, рандомдо эле. Сеники туп, айтып берейин, Нургазы, айтып берейин буну вообще-то. Сеники Куйган бирөө. Камрик 2.5, 181 аттын күчү бар да, а Ариза 1.6, 196 эмес, 186 аттын күчү бар. Коррект, Кытайда 196, а российскийде 186 аттын күчү бар. А Мерседесте эки объем бул. Ооба, эки. 204 аттын күчү бар. Турба деген жер 97. болуп коюп. 97. 97 плюс стейдж бар Мерсте, брат. Эми Мерс да көрөбүз эми. Жок, стейдж болбогондо да кичине өзүнүкүнө кичине неме бар эле да. А так азыр буда стейдж коюлган да. Азыр бир Аризо, Мерс, Камри үчөөнү коюп көрөлү для интереса. Жок, үчөө эмес, үчөө эмес, эки экиден эле. Үчтү жок, экиден эле. Экиден да. Жолду жаппайлы. Үчтөн болсо болбойт экен. Жол, я жолду жаап коебуз. Жол жабып болот, ооба. Эмнерге машинелерди жакшына кылып парковкалап туруп эле, а? Чтобы эмнерге жанагындай создавать этпейли. Ким кааласа, экиден барып эле аккуратно, а? Так, толтура бала кечээ күнү видеодон угуп калышты, толтура бала келип алыптыр. Азыр барып туруп камера менен тартпай эле, астага каратып коюп коеюн камераны, сүйлөбөй эле жөн эле неме кылам, а то лаунч иштете албай калып атам менчи. Так, туугандар, азыр камераны астага каратып эле коюп коеюн же мондай жамбашты каратып коюп коеюнчу, мондай кылып турупчу, полный обзор батат ошондочу. Оу! О, ушундай тура бериң, ушундай. Сиз сигнал басасызбы? Басың анда. 1, 2, 3. Нерден оңго айдайбыз, э? О, алыска өтүп кетпегиле ды жака. Болуп калды. Тура эмес, басып алдым мен дагы. Далеко табып болсо да? Оң жака айдайсыз, эмнеде разворотко киребиз. Так, мынакей, туугандар, бунусунда чери калды. Так. Видеого айтып мактанып алайын. Ооба, тура эле. 1, 2, 3. Ами. Бул полоса өтүрөдө Нургазке. Машина. Да, сигнал бер. 1, 2, 3. Так. Оу. Жок, жана мен просто камера менен болуп лаунчин иштете албай аттым жаначы. Анан экөө тең жаш балдар экен. Мен өзүм сигнал басып неме кылып аттым да. О, линияга эле барып албадык да. Жана отметкагачы. Так. Камри 2.5, а? Камри 2.5. И Черри Аризо, Камри 2.5 менен Аризо менен көрөбүз азыр. Так, бизде оң канатта Камри 2.5. Сиз дагыбы? Айнегин түшүрүп алып да. Ким сигнал берсин? Сигнал силер бергиле, 3 сигнал. 3 сигнал берейин. Ооба, 3 сигнал менен кеттик. Так, эки машина тең бирден. Аман калып. Кичине. Камри калды. Эки Аризо кетти абыз. 140. 160. Камри иш эмес экен чынында. Не деди? Жакшы эле, ооба. Камри 2.5тер иш эмес экен чынында келгенде Аризогочу. 3.5тик, 3.5 неме болуп калат? Күчтүү болуп калат экен буга. По-любому. 3.5те 249 аттын күчү бар экен да. Ошондой болуп калат экен. А так, жакшы эле. Молодцы, Аризо бодро экен 1.6 болсо дагычы. Вообще кетиштери. Алда Аризо менен теппе-тең кеттикпи? Ооба. Жана братанбы? Ооба. Кайра кайттыбы буга? Стартта уктап калып окшойт мен дагы. Ооба, бир аз кечигип калдым да. Камри иш эмес экен, а? Сода коелу, а? Сода коелу бир, а? Камри. Сыртта коелу, а? Жөн, на места, с места алабы? Да, хорошо. Сен анда оң тарапка туруп алгыла, мен сол тарапка турам. Атпайт Камри. Камри. Братан, сиз аркадан айдап туруң. Давай. Аризо. Сходу кое турган болдуңарбы? Жок, на места эле. Үч сигналга. 3 сигнал. Камри калды. Скорость 130га чыгып калдык. Камри жетип келди. 170. 180. Сигнал баса бер. Баспайсызбы? Баса бер, баса бер. Токтоп тур, токтоп тур, токтоп тур, токтоп тур. Мен басайынбы? Эки объем Оптима, эки объем К5, а? Бирдей лошадиный сила экен булар. Билбейм, ал К5тики канча, меники. Лошадиный сила канча буларда? Экөө бирдейби? Все, кеттик анда. Бирок свежий экен да бул, э? Өттү? Зимний баллондон. Мен отуруп алсам болобу же болбойбу? Үч болуп калат да, үч адам болуп калат. Азыр утулган болсом, Оптимаң отдыхает деп. Оптима деп, макулбу? Азыр мына камап тура берейин мында. Жок, анда кармап тура бер, э? Келе берди айланып эле. Өлтүрөм айтпа. Сюда. К5 бир аз свежий кылып коет экен да. Жаңы да. Жаңы экен да. Скорость 140. К5 бир аз жаңылык кылып коет экен. Токтой тур, аркадагылар өтүп кетсин. Андан арка чыгып алайын ама. Шашпа, шашпа. Бул машиналар кетип калсын, кууп жетип алабыз. Айдагыла. К5 кетти, К5. А, кыстала, К5 кетти. Бара кайдады. Алып коет экен. А, свежий, свежий К5. Сонун болуп, таң жарышып кетти. Гонканы бүтүп, чай пай ичип чыкышат, туугандар. Действительно, Аризого базар жок, туугандар. Мен лаунждан кичине эле кеч калып калсам, доли секундкачы өтүп кетип атат жөн элечи, жөн эле өтүп кетет. 180, 190го барганда кадимкидей эле, как будто ничего не было, көрбөгөндөй эле болупчу. 1.6 болсо дагы действительно мощный экен, бирок действительно электроника жагынан слабыйраак болуп атыптыр, но двигательный базар жок, туугандар. Эми канчалык чыдайт, дальнейшем опыт көргөзөт. Минип жүргөн водительдердинчи мойнуга алыш керек, машина базар жок, жакшы, кадимкидей эле 2.5 Камрилерге, Оптималарга вообще берген жок, вообще ни грамма шанс жок экен Камри 2.5тергечи. Же белки 2.5 слабыйраакпы же эскирип чарчап калганбы, билбейм, бирок 2.5тер жөн эле отдыхает экен, К5тар вообще эле экен. Ушундай, туугандар, өтө жакшы, мындай чисто мындай опыт алмашып, элдерге бир канчалык деңгээлде экенин мындай бир көргөзүп коелу деп Аризонучу ушул нерсени уюштурдук. Бирок вообще мындай нелегальный гонкаларды кылбагыла, бизди кайталабагыла, туугандар. И так эле жана неме кылып атканда ГАИ келип калды, жанагынтип неположенный жерден разворот алып келип атканыбызды көрүп барып, ГАИлерге түшүндүрүп айттык эле, түшүнүп калды дагы. Эгерде түшүнбөгөнүрөөк, жанагындай немисирээк болсо, туугандар, жакшы эле акчага сындырат да. Ушундай, туугандар, моюнга алыш керек, Аризо жакшы. Мындай кээде мен ашып кетип аттым, кээде Аризо ашып кетип атты. Ушундай, туугандар. В конце концов, бирок мондай дальняка деле Аризо жөн эле өтүп кетет экен. А так 400 метрге мест бербейт экен. 400, 402 метр деп коебу, ага мест бербейт экен. Бирок 150, 160, 180ден кийин Аризо шамал экен, жөн эле өтүп кетет экен, туугандар. Ушундай. Бензин бензин деген кылат экен все равно. Бул полный привод болгон үчүн с места 402 метрге вообще жакшы жүгүрөт экен. Андан нарагына уже дизель уже күчүн жоготот экен, уже 160, 170тен кийинчи. Ушундай, туугандар, достойный гонка болду. Эч ким чырылдабай эле, жакшы эле өткөрүп, үйгө кайттык, туугандар. Ушундай. Эмки видеодо көрүшкөнчө сак саламат болгула.